Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Бүгүн 10-апрель 2022-жыл. Биз Өзгөн мал базарындабыз. Буюрса, жылкы базардан маалымат беребиз. Мына ушул жерде азыр соода болуп атат экен. Кайсы лотко болуп атат экен, бир көрөлүчү. Кайсы лот болуп атат ака? Айланып кеткен окшойт. А, күрөң аттар болуп атат экен азыр. Ошону келсе, ошону көрсөтөлү, кайсы лот экенин бир көрүп. Танчак канча болуп атат, танчак? 20 болуп атты. 120 кам бар деп атасыз. Жаш канча болуп калды аба? Бышты, бышты экен, караңыздар. Канча сурады аба? Сурай элек. Кайсы жердин аты? Алайку, а, Ирисун ат, Ирисун ат дейт. 120 000 сом деп атат экен муну алар. Мына ушул күрөң ат, мына ушул атты багалап атат экен. 550 000 сом дептир, 420 000 сом берип атат. Азырчы соода болуп атат ушул атка 420. Камераны көрүп, ошол жака кетип калдыбы? Ошол баа болуп атат, ортодо кетип атат го. Бийик дагы экен бою. Жашын сурабаппыз, бирок азыр соода болуп аткан жерине барып сурайбыз жашын дагы. Мына ушул 550 000 деп, бышты экен, бышты деп атат го. 550 000 деп, азыр 420 000 сом берип койду. Соода болуп атат. Мына ушул ат, жанагы аттын бою 1,70тен бийик экен. Мен жанына барсам, менен дагы бийик экен. Караңыздар, бийиктигин караңыздар, бийик ат экен. 1,70. 1,70дейби, а? 1,73. 1,73 деген бою, 1,73 экен бою. Портерге бою бийик экен чынында. Азыр мына жерде соода болуп атат, канча берип коюптур, көрөлүчү. Алар мынау жаңы ат экен, 280 000 сом кеми бар дейт экен. Алармандар 175 000 сом бериптир, 175 бериптир ушул аткачы. Негизи жакшы, бирок баа болуп атат экен. Канча болуп атат? 280 000 сом дептир, 175 бериптир. 175 бериптир. Көрүңүздөр, чоң неме ат экен. Жерге да. Жакшы ат экен. Жок, улакка эме болуш керек. Сиз дагы уктап атасызбы? А. Канчага? Мына бурчтагы, мына ушул ат сатып алыныптыр. 160 000 сомго алыныптыр алар. Көрдүңүздөрбү, 160 миңге сатып алыныптыр. Жана эмелер айткандай, как баш экен, башы дагы бир аз жаш кыйла эле болуп калган окшойт. Канча болуп атты? 450 000 берип коюптур уже. Нере туруп атат? Кетип калды дейт. Алар жанагы аттын соодасы кызып, атчандар да келип, уже кызык болуп атат баарына кызык болуп, азыр сооданы көрүп атышат, мына жерде соода кандай болуп атканын. Алар мына ушул аттын соодасы дагы кызып атат. Мына 500 000 сомго чыкты, 500 миңге чыкты. Таш менен ур, анасага, анасага ызычу кетти, топту жара деген дейт. 500 000 сомго азыр баа болуп эме болуп аткан ат ошол. 500 000 сомго соода болду, тебелеп кетти. Мына азыр тебелеп коюптур, тебелептир. 500 000 сомго чыкты, 500гө көтөрүүдө. Элдин баары көрүп кызыгып аткандар да ошончо. Ey! 505 000 сомго. 505 000 сом берип коюптур. 505 000 сом берип азыр. Бер, бер, болду, эй. Ашлап бау. Кетти бе? 500гө. 500 кетти. 500 кетти. 500 болду. 15 кетти. Дагы берип берели да. Я. Айдагылачы. 500. Азыр баалашып алган. Азыркылар. Айда, айда, сол, сол. Alamaz, alamaz. Alamaz. Tövbeledim. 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 Базардын чаңын чыгарып жүрдү. Базардын чаңын чыгарып жүрдү аттар. Этият кылгыла. Буту да тебеледи такасы менен ак терек. Аттын соодасы уже 500 миң сомго кетти. Базарды чаңытып беришти. Мына ушундай. Бүгүн соода кызып атат, агалар. Азыр ушул 500 миң сом санап атат. Ана кызга шоро кетти дейт ат. Азыр эме болсо эме кыла беребиз дейт. Дагы деле соодасы бүтсө деле элдер кызыгып көрүп аткан чагы. Мына ушул атты азыр 120 миң сомго бериң деп сурап атат экен. Үйүрү жоош дейт. Өзү таанып жүргөн ат экен. Ушуга багылып атат мына. 120 миңге бериң деп соода болуп атат. Тура келбей алат дейт, бербей атат. Өзү ушул 200 миң сом кеми бар деген экен. 200 кеми бар деп азыр 120га бербей атат. Канча болду, тууган? Көрүп атат дейт. Көрүп атышат экен да муну. Куйругун көтөрүп жакшы басат экен, басыктары да жакшы экен бирок. Ээси башка экен да, көрүп атабыз экөөбүз. Мына ушу ортолукта дагы карап, жакшы аттарды дагы бир көрөлү. Кайсыл ат жакшы болот экен. Мына көрүп атабыз деген ушул ат жана. Мына ушул атка азыр соода болуп атат экен. 98 миң сом берип коюптур азыр алармандар. Соода болуп атат экен ушул атка. Жаш канча болуп калды, ака? 4. Алайын деп кызыктым эле, 4 асы деп айтыптыр. Канча деди ээси өзү? 110дун үстү деп атыптыр. 110дун үстү дептир эле. 93 деди, 97 деди. 93 миң сом дедим, 93 берип коюптур. Агалар бая 93 берип атат деген аттын ол 100 миң сомго сатып алыныптыр мына ат. Негизи эмес, жакшы экен. Ана, кем экен. Ана. 100 миң сомго сатып алынды. Пут этият кылганга. Негизи жакшы экен. Сыны формалары да жакшы экен өзү. Мына ушул ат 149 миң сомго сатып алынды. Жоон экен. Көздөрү. Абалары соода кылып 149га 149 миң сомго сатып алынды булар. Мына ушул ат. Мына ушул кичинекей жаңасы экен. 130 миң сом деп атат экен агалар. Мына ушул аттычы 130 миң сом деп атат. Мындай ничке чакан ат экен, бирок мындай шамдагай көрүнөт. Эмелеричи, басыктары, жүрүштөрү дагы шамдагай ат экен. Көбүнчө ушундай атка дагы кызыккандар көп болуп калат. Мына көрүңүздөр. Кичинекей чакан аз экен. 130 миң сом кеми бар деп атат. Ака, канча сурады базар? 90дан 2 миң коюп бер деп атат. 90дан 2 миң коюп бер деп атат. Бербедиңиз. Жок. 100гө сурасачы? 100дүн үстүнө бүтөт. Номериңизди айтып коюңуз, кызыгып калгандар болсо. 704 02 00 65. Ушул номерге байланышасыздар. Бир айландырып коесузбу, ака? Мына эмелерибиз мына шамдагай экен да. Көрдүңүздөрбү? Ана. Негизи шамдагай экен. Жакшы экен. Жакшы соодаңыз берсин, ака. Көбү кызыгып калат да ушундай чакан аттарга дагычы. Мына ушундагылар бүгүн Өзгөн базарында соода ушундай кызуу болду. Буюрса каналга катталып коюңуздар. Баарыңыздар ден соолукта, тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.